Бисмиллахи. Кандайсыңар, жакшысыңарбы? Ушул бүгүн, достор, бул учурдан пайдаланып, бир мындай оңой тамакты тартайлы деп чечтик да. Себеби бул Глобуста эми иштейбиз, иштебейбиз, канчага чейин иштейбиз, Кудай билет. Мындай шанс, мүмкүнчүлүк келеби, келбейби, аны дагы Кудай билет. Ошон үчүн мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, ушул нерсени тартып, элдерге жеткизип, балким, силерге дагы ушул нерсе мындай жагып калабы. Өтө бирок даамдуу, оңой, жеңил и тез даярдалып турган нерсе да. Ошон үчүн бисмилля, бир көрөйлүчү, кандай чыгар экен. Биз азыр силерге жөнөкөй паста, тооктун этинен паста кылганга Сабыт экөөбүз аракет кылабыз. А, Сабыт, бисмилля. Сабыт, вообще то канча грамм кетет? Сколько грамм? 70 грамм. Ну, 80 тоже нормально, да или как? 80 граммдан курицаны или не этин. Бул жөнөкөй эле тооктун эти. Тооктун кайери? Филе, төшүбү? Ошо экен. Ушуну эле жөн эле кичине майга салып, анан таштайбыз да, туурабы? Бул бир порция 300 грамм болот да азыр даяр болгондо. Экинчиси мондай лапша тонкий. Это какая лапша? А, фетучини? Ну, еще другом лапшам тоже получится, нет? Обычный тоже можно сделать, да? А, вот можно обычным макароном. Кичине кууруйбуз тооктун этин. А, кууруйбузбу? Мына, өтө жөнөкөй эле тооктун этинен мындай тамак кылсак болот. Өтө тез дагы болот и өтө жеңил. Могу лук порей деп коет. Бул Кыргызстанда барбы, жокпу, билбейм. Бирок барбы Кыргызстанда, билбейсиң сен дагы. А жөнөкөй пияз боло береби? Ооба, обычный пияз болот. Болот, а, молодец, болот. Мен пиязды мындай салып туруп, мындай кууруйбуз. Андан кийин мына чеснок, майда чеснок, мелкий да чеснок. Перетертый, перетертый. А? Перетертый. Перетертый, а, да. Болду, куурудукпу? Анан кийин мындай итальянская трава деп коет. Кыргызстанда барбы, жокпу. Бул просто даам берет и жыт берет, запах берет. А, вкусный, да, вкус дает, правильно, Сабур? Итальянская трава, то да, снимай. Вот такой, да. Анан мына бульон, куриный бульон. А бул тооктун этинен кайнатып туруп эле ушундай кылып, мына куриный, эми тооктун не шорпосу. Ошондон эле кичине мына 50 грамм куябыз, болду. Анан кийин муну кайнатабыз кичине. Андан кийин могу сливка. Сливка канча процент? 22%. 22%, нормально. Канча грамм? 50 граммбы? 50 грамм экен бул да. И ошондон эле анан кийин жанагы лапшаны биринчи кайнатып алабыз. А, кайнатып, бышырып, анан ошону салып туруп, мындай айландырсак, сонун мондай көрүнөт. Ошого мондай калампир ачууну дагы кошсок болот, сонун болуп калды. Мына, болду, тамагыбыз даяр десек болот. А, дагы бир нерсе калып калды, Сабыт братишка. Мынау калып калды, мына сыр калып калды. Сырды сразу ушул жака аралаштырып жиберсек дагы болот, бирок үстүнө салып койсок дагы болот. А кайсысы жакшы? Аралаштырып койгон жакшыбы же беркиндей жакшыбы? Үстүнө коюп, первый вариант аралаштырып койгон жакшы экен. А өзү для красоты мынау жакшы. А эмне дедиң? Для красоты это нормально. Вот, караңыз, Сабыт, көрсөтүп койчу. Ушундай пастаны 3 мүнөт, 4 мүнөттө даярдап берип, клиентке сатабыз да, туурабы? Сатабызбы? Баасы канча турат, ошону айтып койчу. Куриный баасы. Ошол мына 300 грамм деп турат, паста с курицей, 269 сом эле 300 грамм. Бирок андай деле кымбат эмес, нормально. Кандай, нормально? Бирок кана, Самат, берке, Фархат, бисмилля рахмани рахим. Баспайсың, бас, бас, бирага бас дейм. Эй, кино ачабыз, кино ачабыз. Валейкум салам. Кана, бисмилля, салам, бисмилля. Самат, давай, давай, я подержу. Кана, Фархат, бир көрчү, кандай болду? Зор, а? Очень вкусно, братья. Өтө ширин. Бул кыргызча болду, кыргызча таптаза. Сен өзбекче сен түшүнөсүз. Гапи болмаса. Мазасы. Бирок ашка жетеби, жетпейби, айтып койчу. Аштын өзүнүн вкусу бар. Бул мыям зор, а, бул, а? Ал кандай экен? Вообще зор, а? Чынында өтө даамдуу, ачыгы. Өтө жеңил, оңой дагы. И тез не болот? Даярдаса болот. Akam katta bovur. Shep bovur akam. Кой, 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 кой. Но Boriga shukur, maza qilamiz, ovqatlar qilib berib turadi akam. Rahmat. Сен шашлыгыңды түгөп турсуң го. Shashlik. Кийинкисин шашлык тартабыз, а? Кудай кааласа, болду. Майли.